115 ФЗ боюнча жеке физическое лицого жөнөкөй эле адамдардан картасына акча түшө бере турган болсо жана ошол кирешелерге ал эч кандай декларация тапшырып мен баланча киреше таптым деп же болбосо самозанятый катары катталып же болбосо бир ишчи катары өзүн жарыялабай эле жөнөкөй адамдардан картасына акча ала бере турган болсо, эми ишкерлердин шотун блокировка болгону тууралуу айта кете турган болсок, ишкерлердин мисалы ишкер жакшы эле иштеп атат, физический картасына акча которткон жок, өзүнүн шотуна официалдуу түрдө акча которуп атат, бирок шоту блокировка болуп калды. Анын кандай себептери болушу мүмкүн? Самозанятыйларды ортодон ИПшник менен самозанятыйлардын ортосунда договор түзүп, анан МВДга уведомление жөнөтсө болот. Трудовой договор кылып эмес, а именно гражданско-правовой договор кылып, и на основе этого алар регистрациясын продлевать этилат. Учкунбек каналында биринчи жолу болуп жаткан болсоңуз, каналга катталып, лайк басып, ой пикир калтырууну унутпаңыз. Саламатсыздарбы, Учкунбек YouTube каналынын катталуучулары, бүгүн өзгөчө мекендештерге өтө зарыл болгон маалыматтар менен бөлүшмөкчүбүз. Андыктан группа контакттары менен бөлүшүп, лайктан басып, жакшы комментарий жаза кетиңиздер. Бул ар бир мекендештерге өтө зарыл болгон маалымат дейбиз. Айганыш айымыбызды жана Алимбек мырза Атайын биз студияга чакырдык. Көпчүлүк мекендештерге өтө зарыл болгон. Бүгүнкү күндө мекендештерибиз ИП боюнча жана ООО боюнча кантип ачыш керек, жана аны кантип карыз кылбай жабуу керек, ошо боюнча маек кылабыз. Анан жана ошондой эле көптөгөн мекендештерибиз трудовой договорлорду жана башкаларды эмне кылуу керек, Алимбек мырза таксопарктар боюнча кенен маалымат берет. Андан сырткары Айганыш айымыбыз ошол ОООну канча ачыш керек, биздин кыргыз мекендештер жана ИПны Россия жарандагылар кантип ачыш керек жана ошолорду кантип жабуу керек. Андан сырткары мына мекендештер барыңыздар да билип жатасыздар. Кайрымдуулук нерсеге акча чогултабы же картага көп акча түшүп кеткенде карталар блок болуп калат. Кээ бир мекендештерибизге 115 статья менен иш дагы козгоп коюлат экен. Ошо боюнча толук маалымат алайлы. Саламатсыздарбы? Куш келипсиздер. Алгач эле өзүңүз менен тааныштырып, анан ошол ИПны кантип ачыш керек, кантип жабыш керек, кыскача айтканда бир бухгалтерия боюнча бир маек кылайлы. Саламатсыздарбы? Учкунбек каналынын катталуучулары, сиздерге келгенге аябай кубанычтабыз. Рахмат. Биз менин атым Айганыш Давлетбекова, 5 жылдан бери бухгалтердик кызмат көрсөтүп келем. Эгерде 5 жыл мурун бир жалгыз өзүм үйдө отуруп бир кошумча жумуш катары баштаган болсом, азыркы учурда Кудайга шүгүр 10 чакты адамдын башын бириктирип иштеп келе жатабыз. Негизги биздин офисибиз Москвада, бул жак Алим биздин компаниянын башкаруучусу. Ушул 5 жыл ичинде биздин башыбыздан Кудайга шүгүр 1000ден ашык ишкерлер менен иштешип, кызматташып, эсептесек 10 миллиондон ашык салыгын үнөмдөп бериптирбиз. Анан эми азыр ИП ачуу, ООО ачуу боюнча айта кете турган болсом, ИП жеке ишкер катары катталуу үчүн Россия жараны каттала алат, же болбосо Кыргызстан жараны РВП же вид на жительство менен катталса болот. Анан эгерде гражданство жок болсо, анда ООО ачып иш алып барса болот. Биз дагы ошондой ООО ачуу кызматында көрсөтөбүз. 20дан ашык ишкерибиз биздин ООО ачып алып, ошол менен өз алдынча иштерин алып барып келе жатышат. Анан көптөгөн жарандарыбыз дагы тилекке каршы ар кандай шарттар менен, мисалы ИПсын ачып алып чет жакка кетип кала турган болсо, же бул жактан иштебей калдым дей турган болсо, анда офлайн жана онлайн алыстан туруп дагы ИПны жабуу кызматтарыбыз дагы бар. Себеби индивидуальный предприниматель катары катталганда ал адамдын мамлекет алдында бир жоопкерчиликтери бар болот. Ал сөзсүз отчет тапшырыш керек болот, сөзсүз жыл сайын страховой взнос деген кепилдик төлөмдөрүн төлөп туруш керек болот. Анан ал чет жакта жүрсө, аны иштетсе, иштетпесе, киреше тапса, таппаса деле ошол милдеттер анын мойнуна жүктөлө берет да. Анан ошондуктан эгер ал кайсы бир себептер менен чет жакка чыгып кеткен болсо дагы ошол ИПны узактан туруп жаап койсо болот. Мына көпчүлүк мекендештер ушу сиз азыр ИП боюнча, бухгалтерия боюнча көп иш алып барат экенсиз да. Ошол ИПга мекендештерибизди налог мындай салыгын кылып, трудовой договорлордогу даярдаса болобу? Ооба, албетте, индивидуальный предприниматель жеке ишкер катары катталгандан кийин эми көпчүлүк учурда мисалы мен сыяктуу эле башында бир жалгыз бир адам иштеген болсо, кайсы бир убактан кийин ал башка адамдарды иштетип баштайт да. Анан ошондо азыркы учурда көп талаптар болуп аткандыгына байланыштуу, көп эмгек келишимин талап кылып, мисалы азыр биз Кыргызстанда жүрүп кайра келип аябай өзгөрүүлөрдү байкап атабыз. В целом мындай чыңалган атмосфераны байкап атабыз. Жөнөкөй мисалы биздин жарандарыбыздын да көчөдө кенен кесир
бир басышы дагы кыйыныраак болуп калыптыр. Ошого байланыштуу ушул жерден дагы биздин ишкерлерибиздин үстүнө дагы бир мурда эле кылыш керек болгон, бирок азыр мындан да көбүрөөк кылыш керек болгон бир милдеттери пайда болду деп ойлойм. Мындай ошондой убакыт келди депчи. Анткени бир тараптан налоговый тараптан ошондой кысымдар болуп атат. Ар бир сотрудникти официалдуу түрдө келишим кылып орноштуруш керек. Бир тараптан миграциялык жактан дагы ошондой жөнөкөй жарандарга дагы кысым болуп жатат да. Ошондуктан ар бир ишкер, индивидуальный предприниматель же ООО өзүндө иштеген кызматкерлерин официалдуу түрдө трудовой договор берип, өзүнө официалдуу иштетсе болот. Бул жактын жакшы жактары ошол кенен кесир басат, Россияда официалдуу налогоплательщик болот, жанакындай текшерүүлөрдө эми жүзү жарык документи колунда болот да. Эми минус жактарын айта кете турган болсок, ал эми чөнтөккө бир кайсы бир залакасын тийгизет, бирок биз Россия аймагында болгондон кийин Россиянын талап кылынган башка Россия жарандарына дагы бирдей болгон эле бул НДФЛ деген салык бар. Мисалы 13%. Бул мигранттар үчүн өзүнчө же россиялык жарандар үчүн өзүнчө деген маселе эмес. Жалпы эле бир компания бир сотрудникти ишчи катары каттагандан кийин мамлекетке ошол ишчи 13% налог төлөйт. Ал эми ошол ишке орноштурган компания же ишкер 30% страховой взнос төлөйт да. Бул эмнени алып келет? Бул биринчиден пенсияга стаждар болот, ОМС официально застрахованный болот, андан тышкары пособие алса болот, декретный отпуск дегендердин баардыгын тең ошол ичинде камтылат да. Ошондуктан биздин ишкерлер ар бир сотруднигине ошондой трудовой договор кылса болот. Ал эми мисалы дайыма иштебеген же болбосо бир кыска мөөнөткө келгендерге бир шарттарын аткарып туруп гражданско правовой договор кылып, аларды самозанятый катары каттаса болот да. Экөөнүн айырмачылыктары, эгерде трудовой эмгек келишими болсо, ал трудовой кодекс менен көзөмөлдөнөт, ошол жактын талаптары аткарылат да. Ал эми гражданско правовой договордо болсо, эки жак кайсы бир деңгээлде бирдей жоопкерчилик алып калат. Себеби ал жакта ошол гражданско правовой договордогу ишчи, ишчи эмес, аткаруучу дейлик, ошол кызматты же ишти аткаруучу тарап өзү түшкөн акчага налог төлөгөнгө өзү милдеттүү болуп калат да. Эгерде трудовой договордо иш берген адам ошонун баардыгын тең жоопкерчилигин ала турган болсо, гражданско правовой договордо эки тарап өзүнө өзү жооп бере турган статус болуп калат да. Бирок ошого карабастан, эгерде миграциялык тарапты ала турган болсок, ошол эмгек келишими менен дагы гражданско правовой договордун негизинде дагы бирдей эле ФМСке барып, же болбосо МВДга барып, өзүнүн регистрациясын, башкача айтканда Россияда мыйзамдуу жүргөн мөөнөтүн узартып алса болот. Ана мына ошол карта блок боюнча бир маалымат бере кетсеңиз, азыр көпчүлүк мекендештердин багы бизнес менен мекендештер бар, же болбосо чоң акчаны картадан картага которгондо, же ошондо бир карталар блок болуп калат экен да. Ошону эмне кылуу керек ошо блок болбош үчүн? Туура айтасыз, чындыгында азыркы учурда аябай ошол нерсе күч алды. Буга чейин мисалы базарда, общепит, түрлүү тармактарда биз жеке эле адамга которуп көнүп калганбыз да, ошол ишкерлер деле өздөрүнүн жеке карталарына которуп эле көнүп калган. Анан ошол миграциялык тараптан бир четинен, салык тараптан бир жактан мындай эми кысып десек дагы болбой калат, балким ошол буга чейин эле бар болгон мыйзамдын аткаруусун талап кылуу күчөдү десек болот да. Себеби бул мыйзамдар бүгүн же эртең чыккан жок да. 115 ФЗ федеральный закон ал мурдатан эле бар болчу да. Болгон ошону көзөмөлдөгөнгө, ошого бир чараларды көргөнгө, балким азыр мүмкүнчүлүктөрү көбүрөөк болуп калды, же болбосо мындай муктаждык көбүрөөк болуп калды. Азыркы балким политикада болуп жаткан бир жаңылыктарга байланыштуу дагы. Кыскасы, азыр ошол талаптарды күчтүү кылып атышат, күч алып атат. Ошол 115 ФЗ боюнча жеке физическое лицого жөнөкөй эле адамдардан картасына акча түшө бере турган болсо, жана ошол кирешелерге ал эч кандай декларация тапшырып, мен баланча киреше таптым деп, же болбосо самозанятый катары катталып, же болбосо бир ишчи катары өзүн жарыялабай эле жөнөкөй адамдардан картасына акча ала бере турган болсо, бул нерсе Россиянын мыйзамын бузуу болуп саналат. Ошондуктан алардын карталары блокировка болуп атат да. Бул мыйзам ченемдүү көрүнүш, себеби бул нерсе мурда эле бар болчу. Болгону азыр ошону текшерүү күч алып атат да. Эми муну кантип алдын алса болот? Жанакыл сиз айтып жаткан сборлор деген сыяктуу бир четинен ниет жакшы
жакшы түшүнүп атабыз. Көп адамдарга ошол аркылуу Кудайга шүгүр биздин боорукер, мындай кайрымдуулуктарга мекендештериңиз кайрымдуулуктарга да карта коюп көбүрөөк акча түшсө карталар блок болуп калат да. Ооба. Ошолор мындай бир четинен мындай боорукерлик, кайдыгер карабай ушундай жардам берген калк эмес, ошондой жардам берип жатабыз. Бирок ошол эле учурда эгер кайра эле Россиянын мыйзамын алып келе турган болсок, ал нерсе мындай туура эмес болуп калат да. Ошондуктан андай кылыш үчүн, ошондой акчаларды чогултуш үчүн негизинен эмне кылыш керек? Негизинен атайын ошондой некоммерческий организация ачыш керек болот, благотворительный организация ачыш керек болот. Ага атайын отчеттор тапшырылып, атайын единый счеттор болуп, анан ошол жака акча которулуш керек дагы. Анан ошондо ошолордун эсебинен салык төлөбөгүдөй кылып дагы отчетторду тапшырса болот. Себеби ал кайрымдуулукка арналып аткан акча болгондугу үчүн. Болгону ошону тастыкташ керек да. Анткени мисалы банк ага акча түшүп эле атса, аны кайга коротуп билбейт. Ошондуктан бул жактан дагы бир отчетность болуш керек да мамлекетке. Ал эми ишкерлердин счетун блокировка болгону тууралуу айта кете турган болсок, ишкерлердин, мисалы, ишкер жакшы эле иштеп атат, физический карталарына акча которткон жок, өзүнүн счетуна официалдуу түрдө акча которуп атат, бирок счету блокировка болуп калды. Анын кандай себептери болушу мүмкүн? Биринчи, бул бир кайсы отчетторду кетирбей койгон болушу мүмкүн, өзүнүн салык системасына жараша. Көпчүлүк учурда биздин мекендештерибиз билбестиктен туура эмес салык система ачып алып, эселеп көп налог же эселеп көп отчет тапшырып калган учурлар болот да. Ошондо алардын счету дагы күтүүсүздөн эле блокировка болуп калат. Биринчиден, андай болсо себебин билиш керек. Эгер отчет тапшырылбаган болсо, ошол отчетторду кетириш керек. Бирок андан башка дагы кайра эле ошол 115 ФЗ боюнча дагы счеттор кулптанып калган учурлар бар. Алар эмнеге байланыштуу болот жана аны кантип алдын алыш керек да. Ошол мисалы счетуна акчаны түшөрү менен эле которуп сала турган болсо, счету блокировка болуп калышы мүмкүн. Же болбосо счеттан түшкөн акчаларды алар менен эч кандай келишими жок болгон физический карталарга которо бере турган болсо, мисалы Тайкем Байкем жеңем деп которо бере турган болсо, ошондо да буларга эмненин негизинде акча которуп жатасың, ортоңордо кандай келишим бар деген суроолорду берип, жана ошолорго суроолорго жооп албагандыгына байланыштуу счетту блокировка кылып коюш мүмкүн да. Эми эмне кылыш керек дегенде, ошол айткан нерсени кылбаш керек. Сразу счетту чыгарбаш керек. Физически тааныбаган адамдарга акчаны которбош керек. Жана мисалы ИПларды айта кете турган болсок, аларда атайын бизнестин картасы болот да. Обычный Сбербанк карта колдонобуз го. Ошол сыяктуу картасын көтөрүп алып, ошону болушунча төлөй турган жерлерине төлөй берсе болот. Продукты, бензин чыгылса карта менен кайсы жерде төлөй турган болсо, кийим кече ошонун баардыгын ошол картасы менен төлөсө жакшы болот да. Анткени көп учурда бизде ушундай проблемалар менен көп кайрылышат. Анан кээ бирлер өздөрүнүн картасына бүт которуп алат дагы, анан өздөрүнүн картасын, физический картасын көтөрүп алып, анан ар кайсы жака төлөп жүрө беришет да. Анын ордуна ал берки картасынан эле төлөсө деле эч кандай проблема болмок эмес. Себеби ал түшкөн акчасына салык төлөйт да. Анан албетте салык системаны дагы тандоо бул аябай маанилүү. Анткени ошол салык системаны туура тандабай калгандыгы үчүн дагы счеттор блокировка болуп калат да. Анткени отчетторду батырактан, мындай көбүрөөк тапшырыш керек да. Салыгын да көбүрөөк төлөш керек болуп калат. Ошондуктан ишкерлер дагы алдын ала ушундай жерлерди билип, консультация алып туруп, анан баштаса бир топ катачылыктарды алдын алышат да.